Бұл видеода Midjourney қандай қолданыларын сөз қыламыз. Видео тартылып жатқан уақытта бұл сурет шығару үшін нейроаударманың мықтыларының бірі. Айрым чен өлшемдер бойынша сатықтағыларының ең мықтысы. Адегенде жақшылап қараш үшін емнеліктен Midjourney таңдалып алынғаны жөнінде екі ол сөз айта кетіш керек. Деп, базардағы сурет шығарушы бардық жасалма интеллекттердің ішінен Midjourney құтыларды барынан жақсы тартқанында. Екіншіден, ал қолдануының жеңілдігі жағынан дағы, іш міндеттері жағынан да телегейі тегіс. Мысалы, ChatGPT-ден айырмаланып, Midjourney алдағанша еркін іштеуге мүмкіншілік береді. Бірок, Adobe Firefly-дан же Stable Diffusion-дан айырмаланып, Midjourney-ді өздөштүрүү өтө чоң әрекетті талап кылбайт. Эми баа кантип койларын сүйлөшөлү. Тилекке каршы Midjourney-ге ай сайын белгилүү бир тариф менен акы төлөө менен гана жеткилик алса болот. Midjourney-дин бардык тарифтери машине убактысын сатат. Машине убактысы нейротармак силер үчүн сүрөт тартууга короткон убакыт. Мында нейротармак сүрөт тартууга түздөн түз жумшаган убакыт жөнүндө гана кеп болуп жатканын эске алуу маанилүү. Бул убакытка силер эмнени тарткыңар келерин текст менен түшүндүрүүгө короткон убактыңар, сүрөттүн тартылышына кезек күтүп жаткан убактыңар кирбейт. Анан албетте өтүнмөңүздү ойлонуштуруп, жыйынтыктарды караганга жумшаган убактыңар машина убактысына таптакыр кирбейт. Иш жүзүндө бул мындай. Midjourney менен болгон эксперименттерди жүргүзүү үчүн чындап 5 саат короткон учурда силер 1 саатка жетпеген акы төлөнүүчү машина убактысын коротушуңар мүмкүн. Тарифтерди карап жатканда силер сатып алып жаткан машина убактысы менен нейротармакты пайдаланууга кеткен чыныгы убакыттын ортосундагы айырманы эсиңерде туткула. Midjourney-ге жеткилик бере турган 1 айлык эң арзан тариф $10 турат. Бул суммага силер 3 саат машина убактысын аласыңар. Дароо эле айта кетели. Бул нейротармакты тесттен өткөрүп, ал силердин милдеттериңерге туура келер-келбесин билиш үчүн ашыгы менен жетет. Ошондой эле урунуп беринип, ката кетирип жатып, бир нерсени жасап көрүш үчүн кайсы бир конкреттүү тапшырманы аткарганга дагы жетиштүү. Лимитсиз тарифтердин эң арзаны айына $30 турат. Бул суммага силер 15 саат машина убактысын сатып аласыңар. Бирок бул 15 сааттан тышкары жайбаракат машина убактысы деген чексиз убакытка ээ болосуңар. Бул акы төлөнгөн 15 саатты коротуп бүткөн соң нейротармакка жеткилигиңерди жоготпойсуңар. Анын бардык иш милдеттерин мурдагыдай эле пайдалана берсеңер болот. Бирок силердин сурамды карап чыгуунун артыкчылыгы азаят. Кезегиңерди көбүрөөк күтөсүңөр. Силерге керектүү сүрөт жайраак тартылат деген кеп. Midjourney-ди пайдалангандардын көбү дал ушул тарифти колдонот. Сүрөттөрдү биринен сала бирин мүмкүн болушунча тезирээк чыгаргысы келгендер үчүн андан дагы кымбатыраак тарифтер бар. Бул видео тартылып жаткан убакта Midjourney-ге жеткилик алыш үчүн Discord мессенджеринде аккаунт талап кылынат. Discord мессенджери Midjourney компаниясына түздөн-түз тиешеси жок. Бул болгону дүйнөдөгү популярдуу мессенджерлердин бири. Midjourney компаниясы ушул мессенджер аркылуу иштөөнү өзүнүн ишкерлик моделине айландырууну чечкен. Discord-ко дүйнөнүн каалаган жеринен бекер катталса болот. Ошентип силер Discord-то катталасыңар. Өз Discord аккаунтуңарды көрсөтүү менен Midjourney сайтында жазылуу сатып аласыңар. Ошондон кийин Midjourney серверинде Discord-ко кирип, өз аккаунтуңарда ботко өтүнмө жиберип турасыңар. Ал жооп катары силерге жеке кат иретинде силердин өтүнмө боюнча тартылган сүрөттөрдү жиберип турат. Бул бардык башка атаандаштар иштегенге салыштырмалуу кыйла өзгөчө схема. Midjourney компаниясы өз сайты аркылуу өз нейротармактарына жеткилик берүү пландарын жарыялап койду. Ансе да бул видео тартылып жаткан убакта Discord мессенджери аркылуу бот менен баарлашуу Midjourney нейротармагы менен өз ара аракеттенүүнүн бирден бир ыкмасы бойдон турат. Бирок анын татаал эч нерсеси жок. Midjourney'дин жардамы менен кантип сүрөт тартса болоорун жана анын мүмкүнчүлүгү кандай экенин сөз кылабы. Бардык сүрөттөр ботко жиберилген тексттик билдирүүлөрдүн жардамы менен тартылат. Текстик билдирүүлөр өтүнмөнүн тулкусун камтышы керек жана атайын параметрлерди камтышы мүмкүн. Ботко сурамды кантип жазыш керек? Өтүнмө өтө жөнөкөй болушу мүмкүн. Мисалы, айдагы скафандрчан кундуз.
Midjourney үндөбөй туруп бул сүрөттөмөгө туура келүү үчүн бири-бирине таптакыр окшолгон 4 башка сүрөт тартат. Эгер сүрөттөрдүн бири силерге жагып калган болсо, силер Midjourney'ден анын вариацияларын сурасаңар болот. Андай учурда Midjourney бул жолу тескерисинче силерге жаккан сүрөткө абдан окшош жаңы 4 сүрөт жиберет. Келтирилген мисал нейротармактын өзүнө мүмкүн болушунча көбүрөөк эркиндик берет. Бирок эгер силер натыйжада эмнеге ээ болгуңар келгенин жакшы элестетип жаткан болсоңор, алдаганча тагыраак өтүнмө жазсаңар болот. Жакшы өтүнмө эмнени камтыш керек? Биринчиден, объекти менен анын айлана чөйрөсүн сүрөттөш керек. Биз келтирген мисалда айдагы скафандрчан кундуз болсун. Эми ага сүрөттүн кандай түрүнө ээ болгуңар келгенин кошобуз. Ал фотография, санариптик иллюстрация, акварель же май буюк менен тартылган сүрөт же ал тургай барельеф дагы болушу мүмкүн. Андан тышкары каалаган жарыктандырууну, композицияны, стилди жана маанайды көрсөтүүнүн дагы мааниси бар. Мисалы, жыйынтыктоочу өтүнмө мындай болушу мүмкүн. Айдагы скафандрчан кундуз, санариптик иллюстрация, неондук жарыктандыруу, коюу түстөр, төмөнкү буруштан көрүнүшү, күжүрмөн атмосфера. Бирок өтүнмөлөр менен иштөө жалаң эле булар менен чектелбейт. Атайын операторлор аркылуу Midjourney'ге сүрөттө көргүңөр келген нерселерди эле эмес, ал жакта болбой турган нерселерди дагы көрсөтсөңөр болот. Ошондой эле бир сүрөттүн алкагында эки объектини, сюжетти же идеяны аралаштырып, ал тургай алардын ар биринин салмагын көрсөтсө болот. Бул иш милдеттерин кантип пайдаланса болоорун расмий документациядан табаласыңар. Бирок жакшы жана ийне жибине чейин түзүлгөн өтүнмө да айсбергдин үстүнкү гана бөлүгү. Андан тышкары Midjourney'де күүлөмдөр менен шаймандар дагы бар. Күүлөмдөр силер чыгарыңар келген сүрөттүн техникалык параметрлери. Мисалы, жактардын катышы жана өлчөм. Бирок сүрөттүн стилдешүүсүн жөнгө салуучу параметр дагы бар. Midjourney өзү эле сүрөттү өтө ачык, даана жана көркөмдүүлүк менен тартат. Параметрлердин толук тизмесин Midjourney'дин документациясынан тапса болот. Алар ар бир жаңыртмага кошулат. Шаймандар, Midjourney'дин чыгарылып бүткөн сүрөттөр менен иштеш үчүн керектүү иш милдеттери. Алардын ичинен эң маанилүү айрымдарын карап көрөлү. Мисалы, сүрөттүн бир гана бөлүгүн кайра тартып бере ала турган шайман бар. Силер сүрөттүн кайра тартып чыктыңар келген жерин бөлүп алып, анда эмне көргүңөр келгенин текст менен жазасыңар. Midjourney боелгон бөлүктү гана кайра тартат. Мында ал жаңы мазмун негизги сүрөткө шайкеш келишине кам көрөт. Ошондой эле сүрөттөгү көрүнүштү жакындатып же алыстатып, аны оңго же солго жылдыра турган шаймандар бар. Иш жүзүндө бул эмнени билдирет? Чындап келсе, Midjourney колдо турган сүрөттүн негизинде жаңы сүрөт тартат. Жөнөкөйлөтүп айтканда, ал мурунку сүрөттүн чегинен тышкары турган нерсени андан ары болжоп, жиги жок тартып бүтүрөт. Эң негизгиси, Midjourney мунун баарын өзү чыгарган сүрөттөр менен эле эмес, бардык сүрөттөр менен аткара алат. Силер өз сүрөтүңөрдү жүктөп туруп, Midjourney'ге аны башка стилде тарттырып, жалпы стилин сактоо менен анын сыртын же кайсы бир конкреттүү жерин тартып бүтүрүтө аласыздар. Видео тартылып жаткан убакта Midjourney нейротармактын 6-чы версиясы чыгарын билдирди. Ага статикалык сүрөттөрдү анимациялоо мүмкүнчүлүгү кошулары айтылууда. Жыйынтыгында чакан бир юридикалык маалымат. Бул видео тартылып жаткан кезде жасалма интеллект чыгарган кайсы сүрөт болбосун, эл аралык укуктун көз карашынан алганда белгисиз зона болуп эсептелет. Бир жагынан мындай түрдө чыгарылган сүрөттөр өздөрү деле автордук укуктун объекти боло албайт. Башкача айтканда, аларды мыйзамсыз көчүрмөлөөдөн коргош мүмкүн эмес. Башка жагынан ChatGPT'ден айырмаланып, Midjourney өзү автордук укук менен корголгон каармандарды жана объектилерди тарта алат. Мындан тышкары Midjourney'ге эротикалык мазмундагы сүрөттөргө карата цензура тиркелгенин билүү маанилүү. Кээде ал силер күтпөгөн учурда деле өтүнмөңөр эч кандай уятсыз элементтерди камтыбай тургандай көрүнгөн кезде дагы иштеп кетет. Эгер цензурадан буйта өтүп, Midjourney'ди ал адатта тарткысы келбеген нерсени тартууга мажбурлаш үчүн өтүнмөнүн митаам аныктамасын ойлоп табууга аракет кылсаңар, ал силерди банга түшүрөт.
Башкача айтканда, силер чыга шаңарды өндүрүп алуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болбостон, аккаунтыңарга болгон жеткилигиңерден кол жууп калышыңар ыктымал.